Бүгүн көп жылдан бери үй алууга кезекке турган жалгыз бой көп балалуу энелер үчүн жана ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген үй бүлөлөр үчүн майрам болду десек да болот. Чүй облусуна караштуу Аламедин районундагы Гроз айылында 30 үй бүлөгө ылайыкташкан социалдык шаарча курулуп бүтүп колдонууга берилди. Мындай долбоорлор мамлекет жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын биргелешкен аракети менен ишке ашырылууда. Көп жылдан бери квартирада акча төлөп эле жүрчү элек, сонун болду эме? 7 жыл мурун жолдошу кырсыктап каза болгондон кийин Мээрим Саламат кызы айылдан Бишкекке жакшы жашоо издеп келген. Андан бери 5 баласы менен батырлеп көчүп, каражат жоктугунан жер төлөдө жашаган күндөрү болгон. Эми минтип күтүүсүздөн 3 бөлмөлүү бардык шарты менен турак жайлуу болуп кубанып турат. Барынан дагы ата мээриминен эрте ажыраган балдары ар бирибиздин өз бөлмөбүз бар деп сүйүнүүдө. Ар кайсы конуштарда квартираладык. Балдарда мектепке которгон күндөрүм болду. Ушул конушту алып, сүйүнүп, көчүп келип алып, абдан кубанычтабыз. Балдарымдын өзүмдүн комнатам, өзүмдүн диваным бар. Мен бул жакка жатам деп сүйүнгөндөрүнө мен аларды сыртынан көрүп эле аябай өзүм кубанып отурам. Абдан Кудайга миң мертебе ыраазыбыз. Ушул үйдү жок жерден эле берип болуп калган үйлүү болуп атабыз. Муну бир тууганың деле мындай чоң жардам кыла албайт. Өлкө башчыларына абдан терең ыраазычылык. Ачылыш салтанатына катышкан министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров белгилегендей, мамлекет майыптыгы бар адамдарга көбүрөөк көңүл бурууда. 30 жыл туруп калган экономика менен бардык муктаждыктарды бир эле учурда толугу менен камсыз кылууга мүмкүн болбой жатканы менен инвесторлор менен алака түзүлүп, гранттык каржыларды тартуу менен шериктеш иштер жүргүзүлүп келет. Жекелеме өлкөнүн эле мүмкүнчүлүктөрүн колдоно бербей, чет өлкөлүк инвесторлорду, өзүбүздүн меценаттарды, кайрымдуу адамдар менен байланыштарды түзүп, кайтарамсыз негизинде үй салып беребиз дегендерге жерлерди бөлүп берип, аларга инфраструктурасын алып келип берүүгө даяр экенибизди көрсөтүп жатабыз. Араб өлкөлөрүнөн, Европадагылардан, Азия өлкөлөрүнөн жардамдар болуп келатат. Алардын катарында мына Санабил кайрымдуулук фонду жыл сайын 8 миллион долларга чейин гранттык каржыларды Кыргызстанга тартып келүүдө. Социалдык шаарчанын жалпы аянты 3000 чарчы метрден ашык, анда бардык шарттары менен ар биринде 2ден батири бар 15 үй жана 25 орундуу бала бакча, мечит салынган. Мындан сырткары шаарчанын карамагында үйлөрдү ичүүчү таза суу менен камсыз кылуучу суу мунарасы орун алды. Документтер азыр биз договор даярдап атабыз. Договор анан ордер да. Договор это эме да 10 жылда жакшы жашаса, анан кийин менчикке берилет. Аз күндө ошонун баарын договор ана техпаспорт менен кошо берилет. Кызыл тасмасы кесилип жаткан экинчи объект Сокулук районундагы социалдык эмгек реабилитациялык борбору. 3 кабаттан турган имаратта студенттер жана окуучулар үчүн окуу бөлмөлөрү, тигүү жана жыгач усталык цехи, майыптардын арабасын оңдоочу устакана бар. Ошондой эле ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдардын ыңгайлуу жашоосу үчүн 16 батир каралган. Майыптар адистикке ээ болот. Азыр жумушчу адистиктери жок болуп атпайбы? Буюрса да өтүк жасаганы болот. Жана курткалардын, замочкаларын ремонт кылганы болот. Жыгач иштеткендер, темир иштеткендер болот. Ошолорго үйрөтөбүз. Бардыгы 22 профессия. Татаалдыгын жарыса 3 ай, 6 ай, 9 ай, 1 жылдык окуу болот. Ушул жерде жатып окушат. Реабилитациялык борбор менен социалдык шаарчанын курулушун Асанабил кайрымдуулук фонду каржылаган. Аталган фонд жыл сайын 8 миллион долларга чейин гранттык каржыларды Кыргызстанга тартып келет. Натыйжада Кыргызстан боюнча 20дан ашык социалдык шаарча салынып, 1411 үй бүлө турак жайлуу болгон. Долбоорлор мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте ишке ашырылып, жер бөлүнүп берүү жана инженердик инфраструктураларга кошулууга уруксат берилип келет. Өлкө бийлиги калктын социалдык жактан аялуу катмарына жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарга колдоо көрсөтүүнү улантып, жөлөк пулдардын жана социалдык төлөмдөрдүн өлчөмүн бир кыйла жогорулаткан. Мындан сырткары 2800дөн ашуун адамга 100 000 сомдон берилип, келечекте үй бүлөгө киреш алып келе турган социалдык келишимдер түзүлгөн. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.